Сүйлөмүңүздүн арасында үй темасы болуп калды. Негизи эле буга чейин азыр ушундай бир кыймылсыз мүлктү башкарып келесиз да. Анан ага чейинки бирөөнүн кол астында иштөө менен бирөөнү жетектөөнүн айырмасы кандай экен? Анткени кээ бир азыркылар бар ушундай 2 ай, 3 ай бирөөнүн кол астында бат эле окуп калып, бат байыууну каалагандар бар да. Эми эгер не дежима семинар риэлторствога келе турган болсок, бир жерде 5 ай иштеп опыт алса болот, жакшы опыт алса болот, аябай эле жакшы опыт алса болот. Эгер өзү аракетчил болсо да. Анткени биз мен биринчи жумушка барганымда 4 күндөй акча тапкан эмесмин. Бирок акча табышын билет элем да. Эмне айтканда бир аз болсо дагы ишеним бар болчу. Анткени аракеттин аркасында сөзсүз берекет келет да. Просто канчалык сен аны туура өзүңө фильтр кылып түшүнүп аласың, ал өзүңөн зависит эт да. Анткени бир күн кылдың болбоду, экинчи күн кылдың болбоду, үчүнчү күн болдуң, бирок ал боло турган нерсе да. Бир аз анализ кыла турган болсок, жанындагы эле иштегендердики күн сайын эле договор жазылып атат. Значит, боло турган нерсе. Значит, мен бир нерсени туура эмес кылып атам. Анткени бир нерсени туура эмес кылган себебинен ушул жыйынтык болбой атат да. Хорошо, так бир күн башка нерсе кылдык, экинчи күн дагы коштук, үчүнчү күн дагы коштук, төртүнчү күнү дагы коштук, анан ошончо төртүнчү күнү 12 000 акча тапкам биринчи жолу. Андан кийин уже 10 күн дегенде 40 000 акча таптым да. 10 күн дегенде 40 000 акча табып уже нормальный жумуш болуп калды. Уже 6 күндө мен 40 000 акча таптым да. И уже иштеп баштап эң эле кызык болгон жери, мен ошондо иштеп баштагандан кийин бир ай өтүп өтпөй эле карантин башталат да. Все, бах кетти, үйдөгүлөр ызы чуу чаба болуп кыжыгат болушат. Тем более жакында эле үйлөнгөм, анан ошентип 9 ай карантинде болду. 9 ай келинчегим менен көрүшкөн жокпуз. Анан могул жумуштан болсо эң эле кызык болгон жери, ошондо үйрөнгөндөн кийин эле мени бир нерсе кыжалат кыла берчү да. Бул деген алдоо да. Анткени анда 15 күн абаттан келип эле, анан кийин башында 40 күнгө чыгып, кийин определенный убакыт өткөндөн кийин келинчегим менен 15 күнгө чыгып туруп, анан кийин Москвага кеткем да. Анан ошондо менде орустарды эми алдап атасың да сен да, чала алыпчы. Мисалы, алоодо добрый день тияк бияк деп сүйлөгөндөн кийин эле айтасың там 4 адам жашайт деп. 4 адамдан башка эч ким жашабайт деп атасың да. И бирок по факту ал жерде 8 адам, 10 адам жашайт. Анан алдагандан кийин конкретно бир орустун акысына кирип кетип атасың да. Анан ошол нерсе кыжалат кылып алдабай, жок 8 адам деп коем, же өзүмө жакшы составтарды выбирать этип алсам деле, мисалы 2 семейный пара, ал деле көп доорусу. Үчүнчү 2 комнат үйдү 2 семейный парага бербейт, тем более балдары менен болсо совсем бербейт да. Эми ошол адамды сен ошого бердирткенге макул кылышың керек да. Эми отуруп алып чысайт этесиң, ар нерсени айтып бересиң, тигини айтасың, буну айтасың, аны айтасың, кээде окшошот, кээде окшошпой калат. Бирок 100 звонок кыласың, арасынан жок дегенде 10-15-20 спокойно эле макул болот да. Анан ойлон, анан устазга чалып сүйлөшүп, устаз менен сүйлөшсөм, устаз эме деген, эми шариятында бар деген, мисалы жалган айткандан көрө айтпай койгон жакшы депчи. Мисалы 4 адам жашайт деп айт, бирок андан көп жашайт деп айтпа депчи. Анан ошол ыкма менен дальше иштеп кеткенбиз да. Мисалы айтабыз, 4 адам могул 4 жашайт 100%. Анан дальше көп адам жашабайт деп айтпашка аракет кыласың да. Ошентип бир аз акча иштеп таап, бир айда ушул 200 000 тегерегинде акча тапкам да. Анан ошодон кийин анан уже иш дальше кеткен да. Что көз жетип, уже спокойно иштеп баштап, анан 5 ай дегенде уже ал жерден өзүмө прогресс көргөн жокмун. Мисалы дальше бир өсүүнү көргөн жокмун да өзүмө. Балким өзүм аракет кылбай койгондормун, же
бәлкім руководство біраз болса дағы возможностьтарды көрсөтүп айтып берсе деген ойда. Бәлкім ал нерсе ол болгон себебинен деле бәлкім ал жерден чыгып кеттим да. Эгер бир ростту көрсөтүп же дагы бир жака направлять эткен болсо, анда дальше ошол жакта калмакмын балким. Билбейм. Бирок эми ушундай болуш керек экен, ушундай болду. Кудайга шүгүр, 5 ай дегенден кийин частник болушту баштадым. Частник болуш дегенде дагы уже көчөдө эле офисим жок. Телефондо только көчөдө. Үйдө Алмалда уже келинчегим келген болуп калды. Анткени 4 ай, 5 ай өзүм жалгыз иштеп жүрөрдүм. Анан 3 дос болуп алып иштеп баштаганбыз. Биринчи 2 дос, 1 дос болуп алыпчы. Көлдүк. Ошол дос бала менен чогуу баштап, чогуу иштеп. Анан ал 1 дос баласын тартты. Ал бизде админ болду, группаларга карчылар жөнөтүп, антип-интип. Ошентенден кийин 10,000 деген услуганы ойлоп табып, 10,000 деген иштеп баштаганбыз. Мисалы, ал эмнеден келип чыккан? Мисалы, биз агентство болсок, орустар деле 50% алса, кыргыздар деле 50% болсо, анда биз кыргыздарга болгон жардамыбыз эмне депчи? Анткени башында сен өзүң деле кыйналгансың да. Анан кийин давайте хорошо да 10,000 келишип, 10,000 деп баштаганбыз. Анан дальше кеткенде өзү эле сарафан кетип калган. Анткени Алмалда эми мисалы 40,000 квартира алсаң, 20,000 же болбосо 40,000 комиссия төлөйт болчуң. Биз ошону 10,000 өчүрүп салдык. Анан элдер бат эле биле баштаган, эми определенный эле куруп калды эле. Өтө деле чоң эмес, анткени Москва чоң, аябай көп, 600,000, почти 1,000,000 жакын кыргыз бар. Анын баарына жеткизиш өтө кыйын. Бирок определенный куруп жеткен. Биз 3 адам үчүн күнүнө 30 звонок бул мындай жетчү да. Анткени үчөөбүз болалы 30 адам кайрылып аткандан кийин анын жок дегенде үчөөсүн эгер квартира таап бере турган болсок 30,000 акча да. Эми ар бир бала 10,000 акча иштеп атат. Бул деген сөз айына 300,000 акча иштеп атат 3 бала. Тем более эч бир орустун колунда эмес өздөрү. Өздөрү дизайн кыла баштады да. Биздики да ошентип башталган.